Силерде мен оюмча уже тажапта бүттүңөр го шайлоодон. Күнүгө жолугушуу болуп атат, бирөөнү кубалайсыңар, бирөөнү мактайсыңар. Анан сүрөттөрдөн көп аябай кооздолуп калды го, ансыз деле кооз шаар, ушул кооз айыл күлчө киргенде чөчүп кеттик да. Бир эле киши төрт жактан карап турат экен да. Эми шайлоодо табигат ушундай экен да. Сүрөттө талапкерлер бүткүл Кыргызстан боюнча 1900 талапкер беттерин арчып, шыбап, макияж кылып туруп, азыр бардык жерде бакырайып карап турат бизде. Бир гана партиянын мындай агитационный плакаттары жок. Бүтүн Кыргызстан партияныкы. Эмнеге? Ачык айтабыз, ашыкча акчабыз жок. Кече интернетте чыгып туруп, бир жаш жигит эсептеп коюптур. Жөнөкөй эсептеп коюптур. Bir partiya 94 milyon so'mdu sarflaptır şайлоого. Ошол 94 milyon so'mго 65 машина сатып алса болот экен. Тез жардам. Ар бир районго 1,5 машинаны алып койсо болот эле. Коронавирус болгондо. 4,5 milyon маска алса болот экен. Кыргызстанда 2 жолу оруп койсо болот эле. Ал суроо берип атат ошол жигит. Мен ушул суроого кошулуп атырмын. Эгер колуңда байлык болсо, мүмкүнчүлүк болсо, сенин үчүн элге кыйналган учурда жардам бербейсиң? Демек сактаган акча бүгүн бир гана максатка арналган. Акча шайлоого иштетип мен депутат болоюн дейт. Демек мен чөнтөгүмдө акчаны иштетсем, мен башка максатым бар. Элимди кызмат кылам деген башкачараак. Же мен туура эмес айтып атамбы? Элиме кызмат кылам десең, мен колунан келсе мына үйдү куруп берген. Мектепти ремонттап берген, арыкты чыгарып берген. Бирок шайлоо учурунда эмес. 5 жыл мурда, 10 жыл мурда. Бул мындай абдан сооп иштер болот, ага макташ керек. Бирок эч качан эртеси күнү келип туруп, мен силерге муну арка жасап бердим эле, мен депутатка аттанып атам, өзүңөрдүн кулуңар деген бир аз башкача болуп калат. Соодагерлик иштенип калат да. Ошол себептен бизде биринчи кезектен бизде ошол кооздогон сүрөттөрдү киного чыгарганга мүмкүнчүлүгүбүз жок. Менде атамдан калган завод, фабрика жок, базар жок. Мадумаровдон бетер эчтекеси жок. Генерал Асанов өмүр бою катардагы жокерден баштап, мына балдарга окшоп генерал намга жетип өскөн. Пешенеси менен, жүрөгү менен, төшү менен эң ысык жерлерге барып, тополоң болгон жерде өзү көкөрөгүн тутуп берген. Мына 1 жыл мурда Атамбаевди пленге алган деп билебиз баарыбыз, туурабы? Бирок ойлоп көрсөм эмне максат болчу? Ошол мезгилде аябай курч акыбал болгон. Эгерде ал киши чыкпаса, штурм деген приказ бергенде ошондо байкуш милициялар барат эле пулеметтерин көтөрүп алып. Ал жактан атмак эле. Канча кан төгүлөт, аны Кудай гана билет. Ошондон мен ойлоп атам, бул кылган мындай батырлык деп эсептесек болот. Ошондуктан жакында шайлоо мезгилде курсам, Кой Таш Арашан айылына барып, эл менен жолукканда эл эмне деп атат? Сен алмаз балабызды сактаган эмес, сен элдин ортосунда кан төгүлбөгөнгө жеткиргениң, ошон үчүн рахмат деп атабыз. Бул чыныгелдик генералды, жанда эмеспи? Ошондон туугандар, мен мындай ойлоп атам да. Баарыбыз түшүнүп турабыз. Туган деген туган, жердеш деген жердеш. Шайлайбыз, доош беребиз. Анан эртеси күнү чимкерик депутат дегенде, кокуй булар каяктан келип калды деп айтабыз. Себеби биз аралашып кеттик. Депутаттын милдети башка. Депутат ошол жерде мыйзамды чыгарып туруп, анын аткарылышын көзөмөлдөш керек. Өкмөт мына жолдорду, мына мектептерди, мына бүт инфраструктураны ошол жасаш керек. Интернетте жүрөт бир завуч мугалим айтат, биз баарыбыз тең мугалимдер бюджеттен акча алабыз. Милиция кызматкерлер бюджеттен акча алат, пенсионерлер соцфонддон акча алат. Демек биз бийликке баш ийишибиз керек депчи. Туура эмес түшүнүк. Бийликтин булагы эл. Мына сиздер 3 күнөн кийин мен менен кошо баарыбыз тең жогорку кеңешти түзөбүз. Аларга ишенип көрсөтөбүз. Алар өкмөттү бекитет. Президентти түзмөстү эл шайлайт. Демек бийликтин булагы элде болот да. Башаты да элде болот да. Кимдин алдына карыз бар? Мен ойлоп атам, элдин алдында
Бийликте иштеген бардык кызматкерлердин карызы бар. Чексиз карызы бар. Биз тескери түшүнүп алыппыз. Мага бюджеттен айлык берсе, ошон үчүн биз кызмат кылышыбыз керек. Кызмат кылбайсыңар. Бир да эжекке кызмат кылбаш керек. Бир да милицияндай кылбаш керек. Мына азыр кабар келди, анча-мынча жерге спецслужбалар келип, айыл өкмөттөрдү чакырып, айрым жетекчилерди чакырып, шайлоону жакшы өткөргүлө. Түшүнөсүңөр кайсы партиялар колдош керек деп атат. Баягы эле адат. Ошол адатты колдонгон президент үчөө каякта? Аскар Акаевич 15 жыл башкарып туруп, эмне бүттү? Курманбек Салиевич 5 жыл башкарып туруп, эмне бүттү? Алмаз Шаршенович тынч жол менен өткөрүп берди, бирок баары бир каякта болуп калды. Демек, канчалык жаман иш кылсаң, канчалык жаман жол менен бийликке барсаң, ошончолук тез жооп аласың. Тарых тездеп атат. Эгер биринчиси 15 жыл болсо, экинчиси 5 жыл, үчүнчүсү араң зорго 6 жыл отуруп, тагдыры Кудай сактасын эч кимге. Экөө качып жүрөт, бирөө камакта. Эл башчылар. Алар келгенде ушул жерде салтанаттуу тосуп алып, гүлдөр менен, нан менен тосуп алганбыз. Жанда эмеспи? Баштары айланып кетет экен да. Мен Жогорку Кеңештин депутаттыкта 4 жолу депутат болдум. 2 жолу жарымдан болдум, 2 жолу толук мөөнөт. Өзүмдү анча-мынча мыйзамдар боюнча түшүнүгүм бар деп эсептейм. Кандай болсо да башка мамлекеттин аталышыны, мыйзамдын жазуу жолдоруну, кабыл алыш жолдоруну азыркы депутаттардын көбүнөн жакшыраак билем да. Мен мындай парламентти 3 чакырылыштын депутат болсом, мындай парламентти көргөн эмесмин. Кандай ат коюлган? Мурунку президент чимкирик деп койду. Баарыңар ушуну чимкирик деп айтасыңар. Жанда эмеспи? Бирөө да со парламент деп айтпайт. Мындай жогорку бийликке мындай баа бергени бул чоң өкүнүчтүү нерсе. Ичинен тызылдайсыңар. Бул парламент андай болбош керек. Бүтүн Кыргызстан партиясынын программасы бизге коммунисттерге эмне менен жагат. Бүтүн Кыргызстан көп жылдан бери айтып атат. Биз бийликти кайра элге кайтарышыбыз керек. Жанагындай партиялык тизме менен тааныбаган кишилер өтпөсүн, ар бир жерден талапкерлер чыксын, ошол жерлер шайласын деп. Демек ошондо, мисалы үчүн Алай жергеси 3-4 район кошулуп бир депутат шайлаганда, ар бирөөңөр билесиңер ким депутат. Анан бир нерсе түшүнүшүңүз керек. Ошол шайланган депутат, сен добуш бердиңби, бербедиңби, сен үчүн кызмат кылыш керек. Ошол район тургундарына. Анан биз бөлүнүп алып, сен Айдаровго бердиң, сен Келдибекке бердиң деп өмүр бою урушуп сүйлөшпөй жүрөбүз. Туурабы? Андай болбош керек. Шайлоо бүткөндөн кийин эртеси күнү сенин турмушуңар кете берет. Ушундай эле болот. 4-нө чейин талашабыз. 5-inde ай молодец, там бердим, кыйын экенсиң деп бири-бирибизди мактайбыз. Турмуш кете берет. Жаштар азыр бири-биринин турмуштарын кызартат, кан агызат, коркутат, ичирет бири-бирине. А 5-ден кийин жакшынакай дос болуп калат да кайра. Мен өзүм Кыргызстан Коммунисттер партиясынын мүчөсүмүн. 1981-жылы Компартияга киргем, ошондон бери бир да партияга чыккан эмесмин, өзүм партияда турам. Мыйзам жол берип атат. Башка партиянын мүчөсү болуп туруп, бирок партиялык тизмеге башка партиянын депутаттыкка талапкерлик койсо болот. Мен Адакан Мадумаровго бир гана талап койдум, мен Компартиядан чыкпаймын. Биздин өзүбүздүн партиябыз ар кандай себепке байланыштуу шайлоого катыша албай калды. Бул өтө оор кыйын нерсе. Ошондуктан баш тарткандан кийин мен макулдук берип туруп, себеби биздин программабыз, талаптарыбыз окшош. Экинчиден Адакан Мадумаров 10 жыл 2 чакырылыш, Абсамат Масалиевич биздин партиябыз жетекчиси, менин атам менен 10 жыл чогуу үзөңгүлөш болуп иштеген. Демек ошол кишиден тарбия алган деп ойлоп атам. Эми ал кишиде патриоттук сезим аз эле кишилер бар. Кээ бирлер айтат, көп сүйлөт, катуу сүйлөт деп. Эми азыр катуу сүйлөсөң, жумшак сүйлөп, ушул акыбалга келдик да. Кой сүйлөө, тыкап болот, өзүбүздүкү тарынат. Ошондуктан мен ойлоп атам, ушул негизги программанын талаптары бул конституцияны өзгөртүү. Андан кийин өкмөттүн башчысы эме бүтүн Кыргызстандын талабым деп атат. Өкмөттүн башчысы
бүткүл эл шайлаган президент болсун. Ошондо түзмө-түз жооп берет. Бизде президенттер эчтекеге жооп бербейт, кол койбойт. Бирок чынында башкарат. Да, формалдуу түрдө биз депутаттар талапкерлерди чыгып премьер-министр бекитет экенбиз. Чынында ал киши айтмайынча эч кимди беките албайбыз. Бирөөнү да алмаштыра албайбыз. Арас ошондой болсо да келгиле анда ачык эле кылалы, президенттик бийлик отурсун. Башкарсың. Маселе жок бул жерде. Ошондуктан урматтуу туугандар, мен сиздерге кайрылат элем бир нерсе сурап атам. Бүгүн 300дөн ашык саясий партия болсо, элдин жөнөкөй элдин көйгөйүн айта турган, коргой турган менин пикирим боюнча бир гана бүтүн Кыргызстан болуп атат. Себеби эгерде көпчүлүк партия азыр чыгып туруп сындап атат, сын пикир айтып атат, бирок алар акыркы бир айдан бери ушуну айтып атат да. Мадумаров башкарган партия бүтүн Кыргызстан 11 жылдан бери айтып атат. Бир калыбында кетип атат. Бул туруктуулуктун белгиси. Кошоматчылык жок. Амне ишенбейсиң, эгерде Мадумаров кааласа, кошомат кылып койсо кызмат албай беле. Алат эле, жеңиле алат эле. Ошондуктан андай арзыматтар көп болуп атат, көрүп атабыз аны. Ар бир адамдын өзүнүн тагдыры. Мен сиздерди чакырат элем, эгерде биз Кыргызстанда жаңы шамал кирсин, тазалануу болсун деп оюбуз болсо, анда ушул партияны колдоп беришибиз керек деп менин пикирим. Анан сиздерге да кайрылып атам. Ойлоп көрүңүздөр. Мен түшүнүп атам, оңой эмес. Бирок бизге жаңылануу керек. Бизге таза шамал керек, бизге тартип керек. Бизге жок дегенде өкмөттү чапкылап туруп иштете турган күч керек. Ишенгиле мага, мына чакырылыштарында күч болгон эмес. Кече эле СДПК партия Иса Омуркулов баш болуп маскага чыгарып Атамбаевди эртеси күнү тепкилей баштады да. А мен 3 жыл мурда айткам, СДПК төрдү бошоткула, кеткиле. Жок, биз кетпейбиз. Биз жооп беребиз деди. Эми СДПК азыр жок, мурун курамы. Жаш балдар бар, булар СДПК эмес. Бирок СДПКнын 38 депутаты, 30-у башка партияларга чачылып кирип атат азыр. Демек жоопкерчиликтен качып атат. Ошондуктан мен сиздерди чакырат элем, терең ойлонуп туруп, жакшы тандоо. Эгерде биздин партия, биздин топ, бүткүл Кыргызстандын командасы ийгиликке жетсе, бир чечкиндүү санга жетсе, анда биз бир топ мамлекетти өзгөртүүнү тез арада жасайбыз. Рахмат сиздерге. Рахмат. Мына элдик саясий партия деп атат. Элдик генерал Алайдын келини, Ташкоронун келини. Таанышып алыңыздар эгер неме болсо. Урматтуу Даткайненин урпактары, саламатсыздарбы? Биринчиден мен өзүм жөнүндө кыскача айтып коеюн. Тааныштырып, азыр эсенеке айтмакчы, сиздерге келин болом. Кесибим боюнча юристмин, юридика илимдеринин кандидаты, доцент, учурда Ош мамлекеттик университетинде юридика факультетинде эмгектенем. Дагы айта кетчү нерсе, бул бүтүн Кыргызстан саясий партиясына мен бүгүн же кече кошулуп калган жайым жок. Анткени ошол юрист болуп, ошол илим чөйрөсүндө жүрүп, биз деги эле жалпы ушул мамлекеттин түзүлүшү жөнүндө изилдөөлөрдү жүргүзүп жүрүп, ушул бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын түптөлгөнүнөн баштап 2006 жылдан бери ушул партияга кызыгып, ушул партиянын программасы, максаттары, идеясыны окуп билип жүрүп, ушул партияга токтолуп дегенде ушул партияга ынанып 2011 жылы Кыргыз мамлекетинин президентинин конституциялык укуктук көйгөйлөрү деген темада өзүмдүн диссертациямды жактаганмын. Анан келип отуруп 2015 жылы партияга кошулуп, 2015 жылы дагы ушул партиядан бүтүн Кыргызстан саясий партиясынан ал кезде эмге кошулуп, биз ушул парламенттик шайлоого талапкер болуп, катталып, аттанып, күрөшкө катышып жүрдүк. Бирок баарыңыздарга маалым болгондой, тилекке каршы ал жылы белгилүү бир себептер менен парламентке барбай калганбыз. Мынакей бүгүн дагы буюрса
эсептелүү күндөн кийин биз Кыргызстандын, элибиздин келечегинин 5 жылдык өнүгүү жолуну тандоого бир тагдыр чечүүчү күнгө туш болобуз. Бул 4 октябрь күнү боло турган шайлоо күнү элибиздин добушу, сиздер берген добуш бул мамлекетибиздин келечегин, анын эгемендүүлүгүнү бекемдеп, андан ары мамлекетибиздин өркүндөчү жолуна барабыз, же болбосо тескерисинче мынакей 29 жыл бою жүргүзүп жаткан мынау сазга батырган саясаттын сормосуна дагы тереңирээк кирип кетишибиз мүмкүн. Ошондуктан урматтуу элим, ойгонууга, ойлонууга учур келди. Мен ойлоп турам, мен ишенип турам, сиздердин ар бириңиздердин көзүңүздөрдө ошол үмүт жанып турат. Буюрса 4 октябрь күнү туура тандоо жасап, мына жүрөгүбүздөгү элдик партия, бүтүн Кыргызстан саясий партиясын шайлап, биз эртеңки күнүбүздү, эртеңки келечегибизди, мына бөбөктөрүбүздүн келечегини туура шарт түзүп беребиз деген ойдомун, ага ишенемин. Ошондуктан ушул 4 октябрь күнү номер 8 биздин бүтүн Кыргызстан саясий партиясыны шайлайсыздар деген. Ошондой эле дагы мен ушул кыргызымдын патриот кызы катары жеке өзүмдүн кызыкчылыгымды эмес, үй бүлөмдүн кызыкчылыгын эмес, мамлекетибиздин, сиздердин ушул элдин келечегини жогору коюп, сиздерге ушул эл үчүн, сиздер үчүн, элдин татыктуу жашоосу үчүн мыйзамдарды жазып берем деген мындай күчтөнүп бара жатам. Ушул кайрадан ушул талапкерлигимди койгонумдун себеби дагы биринчи кезекте эне катары, экинчи кезекте юрист катары биздин мындай талаалап жүргөн ар бириңиздердин үйүңүздөрдө бир эмес, эки эмес, уже 3-төн 4төн мигранттарыбыз талаалап жүрүшөт. Мындайча айтканда, бычак асап уул кыздарыбыз, жогорку билимдүү арасында кыздарыбыз бөтөн элдин кызматын, бөтөн элдин эшигин шыпырып дегендей идишин жууп кызмат өтөп жүрөт. Ал эми ошол эле балдарыбыздын балдары болсо, мынакей бөбөктөрүбүз роликтерди көрүп атасыздар. Нары бери абада учкан самолеттон апалап кыйкырып, апалап чакырып, сарсана болуп дегендей, куса болуп, мындайча айтканда баягы өзүбүздүн тилде өксүк болуп өсүп баратат. Ошол күндөрдөн биз ойлойм, биздин партия ал күндөргө жеткирбейт, ал күндөрдү ойлойбуз деген максатта баратабыз. Бүгүнкү күнгө чейин жөнөкөй карапайым элдин укугу тепселенип, ошол чет жака кеткен биздин мындай каруусунда күчү бар, акылы тетик жаштарыбыздын тентип жүргөндүгү, алардын ушул өксүк болуп өсүп келе жаткан биздин келечек муундарыбыздын тагдырын ойлоп, ушулар негизи кайрадан мени ушу талапкер кылып, ушул жумушка барышым керек, өзүмдүн билимимди, тажрыйбамды, илимимди элим үчүн арнайын, элим үчүн иштейин. Сиздер үчүн ушул жогоруда Исак Масалиев айтмакчы, негизи ушул туура мыйзамдарды, эл үчүн иштей турган мыйзамдарды гана түзүп берсек, жазып берсек, иштеп берсек, ошондо жашообуз чыныгы мындай жашоого айланат. Татыктуу жашоо деген эмне? Ар кимибиздин баягы эсеп, элестебиз ар кандай да, бирок биз конституциябызда өзүбүздү ушул 29 жыл бою эгемендүү мамлекетпиз деп келебиз. Укуктук, социалдык мамлекет деп келебиз. Бирок чынына келгенде ошол укугубузду пайдалана албай атабыз. Биздин башкы мыйзамда жазылып турат. Бийликтин ээси, бийликтин булагы бул жалпы эл. Ошондуктан урматтуу элим, өзүбүздүн бийлигибизди эртеңки ушу шайлоодо бизге мындайча айтканда мүмкүнчүлүк болуп турат. Мүмкүнчүлүгүбүздү колдонуп, пайдаланып, туура тандоо жасап, мамлекетибиздин келечегини, жаркын келечегини түзөлү. Ар бир мына тандоого, бул эми 4 октябрь күнү шайлоо деп коебуз, бул негизи өзү тандоо. Келечекти тандайбыз, эртеңки күнүбүздү тандайбыз. Ошондуктан бул тандоо үчүн ар бир шайлоочу биз аны түшүнүшүбүз керек. Биз бул тандоого эртеңки келечекке мындай жооптуубуз. Ар бирибиз жоопкербиз.
эртең ушу балдарыбыздын астында биз дагы жооп бере ала турган болушубуз керек. Кайрадан кайра мынау биздин кайталанып кайрадан коюп дегендей чыган эле жигиттерибиз өздөрүнүн талапкерлигин коюп, өздөрүнүн мындай обещанияларын да айтып келе жатышат, бирок алардын аткарылышын биз көрбөй атабыз. Ошондуктан Кудай буйрса, мен ушул биздин партия чоң жеңиш менен мандатка ээ болуп барып калсак, биз ишенемин татыктуу партия болуп, элибизге элдик бийликти орнотобуз. Элибизден сөзсүз түрдө башка элдин алдында, же болбосо башка мамлекеттин алдында эч качан чөгөлөтпөйбүз. 30 жылдар, кылымдар бою келе жаткан өзүбүздүн эгемендүүлүгүбүздүн түбөлүктүүлүгүн сактайбыз деп мен ишенип айта алам. Кудай буйруп, мен дагы депутат болуп калсам, Датка энебиздин принциптерин тутунуп, анын мекелди сүйгөндүгүн, анын адебин карманып, Кудай буйрса сиздерге кызмат кылам. Анан дагы ар квартал сайын керек болсо сиздердин алдыңыздарга келип, отчетумду берип, сиздердин суроо талаптарыңыздарга жооп берем деп сөз бере айта алам. Урматтуу элим, 4-октябрь күнү адашпастан биздин саясий партияга добуш бересиңиздер деп терең ишенем. Рахмат. Ассаламу алейкум. Алымбек Датка атабыздын урпактары десек туура болот. Көп жерде Курманжан Датка энебиздин урпактары деп айтылат. Биз Алымбек Датканын урпактарыбыз. Мен Чоңалайдан болом. Жолубуз бир. Сиздер менен биз бир эле районбуз. Кийинчерээк баягы бөлүнүп өзүнчө район болдук. Bundan burun biz ошо Чоңалайда элге жолугушуп, андан Саркмоолдо дагы уюштурушкан экен, ал жактан жолугуп, мына сиздерге жолукканга Аллах мына насип кылды, жолугуп отурабыз. Сиздерден кийин азыр Кудай буйрса Араванда дагы бизди саат 7-ге 6-га күтүп атышат. Убакыт ушундай тар, бүтүн Кыргызстан партияны өзүңүздөр көрдүңүздөр, баягы 10 күн, 11 күн убактыбызды алып койду. Бирок ошого карабастан биздин лидерибиз Адакан Кимсанбаевич жана ушу бүтүн Кыргызстан партиянын бүгүнкү талапкерлери бүтүндөй мына жерлерди кыдырып, Кыргызстанда аябай жакшы чоң өзгөрүү болду. Биз жетиштик. Бүгүн биздин Адакан Кимсанбаевич таласта жүрсө, бир генерал менен. Биз бүгүн бир генерал менен мына Чоңалай, Алай, Араванга биз бул жака чыктык. Калган кандидаттар дагы бүтүндөй жерлерде өздөрүнүн баягы үгүт иштерин жасап жүрөт.